Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Бүткүл аалам жаратуучусу болгон Аллах Таалага чексиз мактоолор жана пайгамбарлардын эң акыркысы, мырзасы, төрөсү болгон сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам, сала, дубалар болсун. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Назарыңыздарда «Адамзат» көрсөтүүсү, сиздер менен мен, Талгатбек Эркинбек уулу. Урматтуу мусулман бир тууган, өткөн сабакта биз сиздер менен бала тарбиялоонун зарылдыгы тууралуу кеп кылганбыз. Бүгүн биз сиздер менен баланы ислам, ыйман менен тарбиялоонун зарылдыгы тууралуу кеп кылабыз. Бисмиллахи рахмани рахим. Аллах Таала Курани Каримде айтат: Астагфирулла. Аль-яума акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ни'мати ва радиту лакумул ислама дина. Садакаллахул азим. Бүгүн силерге диниңерди толуктадым жана неъмат жакшылыктарымды кемчиликсиз кылып бердим жана силерге ислам динин ыраак көрдүм. Демек, урматтуу мусулман бир тууган, бул аятта ислам дини толуктанды. Ислам дини толук дин, эч кандай кемчилик, нуксансыз дин. Урматтуу мусулман бир туугандар, инсан баласынын көптөгөн милдеттери бар. Мына ушул милдеттеринин арасынан эң зарыл болгон милдети бул бала тарбиялоо деп айттык. Мына ушул бала тарбиялоодо ислам дини толук дин болгон дини Куранда, хадистен, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадистеринен жана уламалардын кеңештеринен көрсөтмөлөрдү сөзсүз түрдө көрсөтүп кеткен. Аллах Таала Курани Каримде айтат: Астагфирулла. Я айюхаллазина аману ку анфусакум ва ахликум нара. Эй, ыйман келтиргендер, өзүңөрдү жана үй бүлөңөрдү тозок отунан сактагыла. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн куттуу хадисинде айтат: Куллукум раин ва куллукум масулун ан раиятихи. Силер ар бириңер башчысыңар жана кол астыңардагыларга жоопкерсиңер дейт. Биз балдарыбызды тозок отунан эмне менен сактайбыз? Албетте, ислам, ыйман тарбиясы менен балдарыбызды тозок отунан сактайбыз. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир туугандар, биз балдарыбызга эң алгач ислам, ыйман тарбиясы менен алек болушубуз керек. Исламый, ыйманий тарбия беришибиз керек. Мына ошондо биз перзентибизди тозок отунан дагы сактайбыз жана кыяматта дагы перзенттерибиздин үстүнөн биз баардыгыбыз жоопкербиз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн куттуу хадисинде айтат: Куллу мавлудин юладу алал фитра. Алгач ар бир бала, ар бир перзент фитраттан, табияттан мусулман болуп туулат. Башкача айтканда, ислам фитраты менен туулат. Натыйжада анын эгерде ата энеси отпарас болсо, отпарас кылат, христиан болсо, христиан кылат, мажусий болсо, мажусий кылат, яхудий болсо, яхудий кылат дейт. Бирок ал кайсы бир улутуна карабастан, кыргызбы, оруспу, арабпы, кытайбы, айырмасы жок, ал туулганда фитраттан мусулман болуп туулат. Камасалил бахимати тунтажул бахимата хал тара фиха жадаа. Кандай гана жаныбар болбосун, ал туулганда эч кандай кемчиликсиз, кулагы, куйругу кесилбестен туулат. Аны адамдар туулгандан кийин кулагын, куйругун кесет. Дал ушул мусулман адам дагы мусулман болуп туулат. Ал улуту ким болушуна карабастан, эгерде анын ата энеси яхудий болсо, яхудий, отпарас болсо, отпарас, бутпарас болсо, бутпарас кылат. Бирок туулганда фитратта мусулман болуп туулат. Урматтуу мусулман бир туугандар, Аллах Тааланын инсандарга берген неъматтардын ичинен эң чоң неъмат бул ыйман, ислам неъматы. Мына ушул ислам, ыйман неъматын биз дагы перзенттерибизге үйрөтүшүбүз керек. Бул зарыл, ар бир ата эненин эң чоң зарыл болгон милдети. Ыйман неъматы, ыйман тарбиясы. Ыймандын бутактары бар. Бул бутактары Аллах Таалага ишенүү, пайгамбарларга, китептерине, кыяматка, тагдырдын жакшылык жамандыгына, кайра тирилүүгө ишенүү. Мына ушул ыймандын бутактары. Мына ушул ыймандын шарттарынан бир шарты, буга көңүл буруу керек: тагдырдын жакшылык жамандыгына ишенүү, тагдырдын жакшылык жамандыгына Аллах Тааладан деп ишенүү. Мына ушул эң зарыл болгон бир ыймандын бутагы десек болот. Эгерде адамдарга бир жакшылык жеткен болсо, анда Аллах мага жакшы көрдү, Аллах берди. Эгерде бир кыйынчылык жеткен болсо, оору, кырсык жеткен болсо, Кудай Таала мени бир жаман көрөбү деген сыяктуу адамдарда ой бар. Жок, андай эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтат: мусулман адам эч качан банкрот болбойт. Эгерде ага бир жакшылык жетсе, ага бир берешендик, жакшылык жеткен болсо, анда ал Кудайга шүгүр келтирет. Ошол шүгүр келтирген үчүн сооп болот. Эгерде бир кыйынчылык жетсе, кайгы азап жеткен болсо, ага сабыр кылат. Ушул сабыр кылгандыгы үчүн ал үчүн дагы сооп дейт. Эгерде перзентиңизге сиз тагдырдын жакшылыгы, жамандыгы Аллахтан экендигине ишендирсеңиз, үйрөтсөңүз, мына ушул нерсени, перзентиңиз жашоодо бай болуп жашайбы, кедей болуп жашайбы, айырмасы жок, жашоосунан бир ыраазы болуп, бактылуу жашайт. Урматтуу мусулман бир тууган, уламалар айтышат: бала, перзент бул бир ылай сымал. Ылай белгилүү убакытка чейин жумшак болот, андан кийин катып калат. Дал ошол сымал бала дагы тарбияны ушу белгилүү убакытка чейин жакшы кабыл алат экен, андан кийин тарбия кабыл албай калат. Уламалар айтышат: бала тартипти 6 жашка чейин кабыл алат дейт. 6 жашка чейин кийимиңди түздөп кой, ботинкелерди түздөп кой, китептериңди ордуна кой деген сыяктуу тартипти бала 6 жашка чейин кабыл алат экен, андан кийин башка кабыл албайт экен. Бекеринен кыргызыбызда жакшы сөз бар: «Баланы жашынан» дейт. Бала жаш кезде тартипти, ыйманды, баардыгын жакшы кабыл алат. Мына ушул кезде балага тарбиясы менен алек болуп, көңүл буруу керек. Абдуллах ибн Динар айтат: күндөрдүн биринде Умар разиаллаху анху менен Меккенин көчөлөрүнөн биринде басып калдык дейт. Умар разиаллаху анху халифалык учурунда Абдуллах ибн Динар менен Меккенин көчөлөрүнөн бирине басып калыптыр. Көчөдө бир жаш бала койлорду айдап келип, Умардын жанына токтоп калат. Умар разиаллаху анху жана баланы, кичинекей жаш баланы бир сыноо максатында айтат: «Эй, бала, койлоруңдан бирөөнү мага сатпайсыңбы?» — дейт. Анда бала айтат: «Мен кулмун, мен кожоюндун койлору, бул меники эмес», — дейт. Анан Умар разиаллаху анху айтат: «Сен кожоюнуңа айтып кой, өлүп калды же бир карышкыр жеп кетти деп кой», — дейт. Анда ал бала айтат: «Аллага касам, мен акчага муктажмын, акча мага абдан керек. Эгерде мен койлор бирөө өлүп калды же карышкыр жеп кетти дей турган болсом, менин кожоюнум ишенет мага, бирок Аллахчы, бул Аллахчы?» — деп айткан сөзүнө Умар разиаллаху абдан таасирденип, көзүнө жаш алат. Андан кийин кожоюнуна барып, жана жаш баланы сатып алып, боштондукка жиберет, чыгарат, хур кылат, азат кылат. Андан кийин балага айтат: «Эй, бала, сен ушул Аллахчы деген сөзүң бул дүйнөдө сени кулчулуктан азат кылды. Эртең кыяматта ушул Аллахчы деген сөзүң тозок отунан куткарат деп үмүт кылам. Ушу Аллахчы деген сөзүң сени тозок отунан куткарат», — деди. Демек, урматтуу мусулман бир тууган, эгерде биз перзенттерибизге ыйман, ислам тарбиятын бере турган болсок, анда дүйнөдө дагы, акыретте да бактылуу болуп жашайт. Эгерде перзенттер, эгерде бала илимдүү, билимдүү болгон болсо, анда ушул илим билими дүйнөнүн өзүнө гана пайдасы тийиши мүмкүн, акыретте пайдасы тийбей калышы мүмкүн. Бирок эгерде илим билимдүү болсо, ошо менен биргеликте ыймандуу боло турган болсо, анда ал дүйнөдө дагы, акыретте да пайдасы тиет. Дүйнөдө дагы элге, жерге, коомго пайдасы тиет, акыретте дагы пайдасы тиет. Бул илим билим адамдын бир канаты болгон болсо, анда анын экинчи канаты бул ыйман деген канаты болот. Ошондуктан эң алгач перзенттерибизге ыйман, ислам тарбиятын берип, андан кийин калган тарбияларды берсек, калган тарбиялар бергенге, кабыл алганга балага жакшы болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ифтаху ала сибьяникум аввал калима била илаха иллаллах». Силер перзенттериңерге эң алгач «ла илаха иллаллах» деген келимени үйрөткүлө дейт. Башка хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи айтат: силер перзентиңерге 7 жашка чыкканда намазга буйругула, 10 жашка чыкканда намаз окубаса ургула жана анын төшөктөрүн бөлүп койгула дейт. Шариятта 7 жашка чыкканда намазга буйруу бул таклиф, сунуш эмес, бул болгону көнүгүү. Бала кээде окуйт, кээде окубайт. Бирок 10 жашка келгенде эгерде балаңыз намаз окубаса, анда бир аз уруп койсоңуз болот. Эгерде 7 жашта сиз буйрубаган болсоңуз, анда 10 жашка чыкканда балага намаз оку деп буйруганга сиздин акыңыз болбой калат. Ошондуктан баланы жашынан дегендей, жаш кезинен ыйманга, исламга, намазга балаңызды үйрөтсөңүз, иншалла, сөзсүз балаңыз элге, жерге, коомго пайдасы тие турган, дүйнөдө жана акыретте пайдасы тие турган эң мыкты инсан болуп жетилет. Ушу менен. Көрсөтүү соңуна келди. Кийинки эфирлерде баланы адеп акылак менен тарбиялоо тууралуу сөз кылабыз. Кудай Таала элибизге, жерибизге, мамлекетибизге тынчтык, амандык, ынтымак, биримдик берсин. Ар кандай кырсык, бале, оорулардан Кудай сактаган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.